Достор, азыр мен сиздерге приложение аркылуу заказ кетиргенди көрсөтүп бермекчимин. Баарыбыз эле приложенияга киргенди билебиз. Киргенибизден кийин бул жерге бизге новинка, акция, хит продаждар чыгат. Андан кийин бул жакты бассаңыз, товары деген бар. Товарга кирсеңиз, өзүңүз каалаган категориядагы товарларды тандап алсаңыз болот. Менде уже тандалуу. Корзинаны басам, корзинамда бар. Сиздер дагы ушинтип товарларыңыздарды чогултуп аласыздар, андан кийин оформить кыласыздар. Оформить кылгандан кийин экинчи шаг промого өтөт. Промого өткөндөн кийин промодон өзүңүздөргө карап көрөсүздөр. Например, бул жерде мага дагы эмне товар акция болуп атат? Могу помада керек, 47 сом, арзан эле келиптир. Ошентип өзүңүздөргө жаккан, мына, окуп көрсөңүздөр болот. Бул жерден 525 сомдук покупка кылсаң, 205 сомго ушул сага арзан келет деген товар. Аны да кошуп аласыз, эгер сизге керек болсо. Керек эмес болсо, кошпой эле койсоңуз болот. Баары чогулгандан кийин бир сыйра текшерип туруп, далее дегенди басып коесуз. Үчүнчү шагка өтөт. Андан кийин бул жерден дагы бир сыйра карап туруп, утвердить дегенди басып койсоңуз, сиздин заказыңыз уже кетти успешно болуп. Үч сызыкты басып туруп, бул жерде товар, заказы деген бар. Заказ дегенге кирип, заказыңыздарды карап койсоңуздар болот. Болду, ушинтип эле заказ кетирсе болот. Баары оңой, баары жеңил. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык.